Kızıl Kıya Şardık Jalpı Dargeler Praktikalık Borborundağı Optimizasyonun Jıyındığında Köz Oorular Bölümü Birinci Kabatka Kotoruldu. 23 Kerebetke Ilayıktalgan Bölüm Jana Poliklinikadagı Eki Bölümü. Ambulatordok Türdü Köz Oorluu Beytaptardı Kabıl Alıp Kelgen. Batken Oblusu Boyunca Japadan Jalgız Özünce Köz Oorular Bölümü Sanalat. Uçurda Kızıl Kıya Jalpı Dargeler Praktikalık Borboru Jalpı Batken Oblusu Jana Oş Oblusunun Çektiş Rayondorunun Kalkın Teylöy. Biz o şol zamanda o şol talapka ılayıkta joop bere turgandar kılıp o şol jakşı o şol sapattuu medициналык тейлөөнү көрсөтүш үчүн Köz Oorular Bölümün tolugu menen oңдоп түзүү иштерине 3,309,535 сом каражат жумшалып, бүгүн жаңы заманбап шарттагы бөлүм колдонууга тапшырылды. Ага шаар жетекчиси жана башка өкүлдөр катышты. Ушундай кылып туруп, жаштарга алып туруп жасап берди. Бүгүнкү күндө уже биз пайдаланууга бергенге толугу менен даяр турат. Сиздер мурда Köz Oorular Bölümü 2-чи кабатта турган болчу. 2-чи кабатта чындыгында операциялык блоктагы биз жаңадан бергенбиз да. Анан ошого операциядан кийинки оорулардын жандандыруу бөлүмүнө кириш үчүн анан биз баягы ички реформага бардык дагы. Биз бардык реанимациялардын бардыгын бириктирип бир жерге койдук дагы. Ошондо бул жерде мурдагы эски операциялык блок и ошо реанимацияны биз экинчи этажга чыгардык дагы. Бүгүнкү күндө биринчи этажды биз толугу менен ошо Көз Оорулар бөлүмүнө мурдакыдан дагы жакшы и керебеттер санын дагы көбөйтүп бердик. Буюрса штаттарын дагы азыр Милдеттүү камсыздандыруу фондунун өкүлдөрү менен сүйлөшүп атабыз. Мурдагы 23 керебеттен ордуна 30 керебетке көбөйтүлүп, бөлүмдүн кубаттуулугу жогорулады. Амбулатордук түрдө бейтаптарды көбүрөөк кабыл алуу планы ишке ашырылды. Муну менен облустун аймагында көз оорулар менен ооруган бейтаптарга шарт түзүлдү. Ошондой эле операциялардын жаңы заманбап ыкмасын колдонууга өтүү учурдун башкы талабы болуп жаткандыгын дарыгерлер белгилешет. Көз оорулар бөлүмү республикадагы эң алдыңкы органдардын бири болуп калды. Во главе биздин мына врачыбыз Акын ошо киши аркылуу өзүнүн эмгеги жамаат менен кол астында 4-3-4 врач менен биргеликте өздөрүнүн баягы билимин, деңгээлин көргөзүп, бүгүнкү күндө Өзбекстандан, кала берсе мына биздин коңшулаш райондор ушу биздин Көз Оорулар бөлүмүнөн келип, өздөрүнүн баягы даласын алып, операция жасатып, ушу кишинин колунан чыгып атат. Билем бул эле бир эле Акындын ийгилиги деп айта албайм, жалпы ушул жерде эмгектин, эмгек жамааттын ийгилиги. Айта кетсек, 2016 жылдан бери Көз Оорулар бөлүмү Баткен облусунун калкынын квалификациялуу офтальмологиялык жардамга жеткиликтүүлүгүн жакшыртуу деп аталган улуттук кызыл жармай долбооруна киргизилген. Долбоордун алкагында Көз Оорулар бөлүмүнө операциялык микроскоп, биполярдык коагулятор, электр прибор столу, бинокулярдык офтальмоскоп, асферикалык 20D линза алынды. Жана сиздер көрүп кеткен ошол микроскоптун бизге калкызган эмне пайдасы тиет? Бул операциялардын саны көбөйөт. Буга чейин биз бир жылда 850-дөн ашык операция жасап келгенбиз. Эми биздин планда 1000-ден ашырат саны ашат быйылкы жылдын эсебинде. Себеп дегенде биз ушул 6 айда эле 500-дөн ашык операция жасадык. Эгерде бул микроскоп ишке кирсе, биз дагы ушул жарым жылда 500-дөн ашык операция жасасак, биз жылдын эсебинде 1000-ден ашат. Бул деген бизде 1000-ден ашык жаран башка областтарга, Ош же Бишкек шаарына барбай туруп, ушул көздөн айыгып кетүүгө мүмкүнчүлүк алат деп эсептейм. Көз Оорулар бөлүмү эми капиталдык ремонттоодон өткөрүлүп, биринчи кабаттагы бөлүмдө иш алып барат. Мында бейтаптар үчүн заманбап шарттар түзүлүп, дарылоонун жаңы ыкмаларын колдонууга өттү. 2017 жылдан бери амбулатордук бейтаптарды кабыл алуу үчүн кошумча көз оорулары кабинети ачылган. Кызыл Кыя жалпы дарыгерлер практикалык борборундагы оптимизациялоо максатында ишке ашкан көз оорулар бөлүмүнүн материалдык техникалык базасынын чыңдалышы дарылоонун жана операциялардын сапатын жакшыртууга олуттуу түрткү бермекчи. Алтынай Шабидинова, Мирбек Каимов, Талгар Сарбаев, жаңылыктар.